Мен сизден талак жөнүндө сурайын дедим эле. Сиздер менен кантип байланышса болот? Мен Москвада билимдүү молдо таппай атам. Же Москвада, Кыргызстандын атайын билимдүү молдолору барбы? Бар болсо, телефон номери кантип тапса болот же сиз менен онлайн байланышса болобу? Валейкум ассалам рахматулла. Атайын фатва бөлүмү бар муфтияттын, ошо фатва бөлүмүнө кайрылыш керек болот же болбосо Москвада атайын фатва бөлүмүнө барып кайрылыңыз же кишилерди жөнөтүңүз. Ошол жерден атайын фатва бөлүмүндө фатва бере турган молдокелер бар. Атайын онлайн менен, өзүңүз айткандай, байланышса болот. Бирок талак маселеси маңдай тескей отурмайынча чечилбейт. Аял күйөөсү азыр эми оңой болуп калбадыбы, WhatsApp аркылуу деле үчөө тең бир учурда, эмне деп коет, корпоративдик байланыш деп коебу, ошондой бир байланыш менен бир учурда байланышып, өзүнчө да сурайт, анан экөөңүздөрдү чогуу беттештирип да сураш керек негизи. Ошол кезде баардык маселелер чечилет. Талак маселеси түз байланыш жолукмайынча чечилбейт, атайын фатва бөлүмүнө кайрылмайынча болбойт. Ошо фатва бөлүмүнө кайрылыңыз.